Туугандар, Талас шаарынан баардык шарттары менен ушул сиздер көрүп турган чоң кенен там сатыкка чыкты. Талас шаарынан таам издеп жүргөндөр болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Дарегине көңүл буруңуздар. Бул көчө Садовая көчөсү, 90-номурдагы там. Бул Садовая көчөсү Оторбай көчөнүн эле өйдөңкү көчөсү болуп калат. Башкача айтканда, мына локациясы жакшы жерде аябай. Бул жагынан номер 3-мектепке, базарга дагы жакын. Бул көчө Маяковский көчө менен кесилишет. Маяковский көчө менен келесиздер. Маяковскийден өйдө чыкканда, 40 лет айылына көздөй күн батышка бурулсаңыздар, ушул орто ченинде сол тараптагы 90-номурдагы үй экен. Видеодон алыстай туруңуздар, сиздерге үйдүн ичин толугу менен тартып берели. Тамдын участогу, туугандар, 7 сотых. Документтери баардыгы жайында. Ушул мрамор менен жасалган экен сырты. Ошондой эле подвалы дагы бар тамдын. Ээси айтып жатат, үстүндө дагы мансардный бир узун комната бар дейт, бирок ал жагы толук жазыла элек экен үстү. Өзүңүздөр көргөндөй, тепкичти да аябай жакшы жасаптыр, кафелдерди чаптап. Эшиги да аябай жакшы экен. Бисмилля деп киребиз. Киргенде эле бул жер прихожка. Өзүңүздөр көргөндөй, ремонт болуптур, үй жаңы эле. Бул жерде күзгү, бул жери кухня экен. Кухняда жакшы мебелдер коюлган, дубалдары, потолок баардыгы жасалыптыр. Ошондой эле бул жакта, бул көчөдө таза суу, канализация центральный, баардыгы бар экен. Үйдүн отоплениясы дагы бар. Бул жер коридор, оң жагында детская спальня. Бул жакта дагы бир детская спальня бар экен, туугандар. Жана бул жагы зал. Натяжной потолок тартылган, ушул дубалдары ушундай өзгөчө жасалыптыр. Зал, бул жагы родительская спальня. Тамдын узун туурасы квадрат метри болжол менен 170 дейт. Тамдан чыгып, тамдын артынан өткөндө эле, мынакей, бул жакта душевая, санузел жана бул жагында подвал бар экен. Подвалды силерге көрсөтүп кетели. Подвалда эки комната бар экен. Бул жакта жилой кылып койсоңуздар болот. Ал эми бул жагында душевая, санузел жана топка бул жагы. Ушул душка үйдөн түз эле чыгып кирсеңиздер болот. Душтун ичи дагы толугу менен жасалган. Ал эми топка ушул жакта жайгашкан. Эски баня болчу экен. Печка ушул жерге орнотулган. Ушул жерден үй жылыйт. Кыскасын айтканда, там баардык шарттары менен, туугандар, келесиздер да жашайсыздар. Ошондой эле тамга караштуу дагы ушул кенен огород бар экен тамдын артында. Баасы 85 000 доллар. Ушул видеого номер калтырдык, өзүңүздөр да чалып, сүйлөшүп, байланышсаңыздар болот.